Финансы министрлиги тарабынан ушул жылдын 10 айына карата айыл чарба министрлигине 6881,4 миллион сом каржыланган. Негизи бул жылга министрликтин такталган бюджети 17 миллиард 716 миллион 700 миң сом суммасында белгиленген. Суу ресурстары кызматына октябрга чейин 5046,2 миллион сом каржыланган. Негизи бул жылдын бюджети 9109,6 миллион суммасында белгиленген. Айтмакчы, мамлекеттик объектилерди оңдоп, калыбына келтирүү иштерин жүргүзүү үчүн республикалык бюджеттен 1 миллиард сом өлчөмдө каражат бөлүү каралган. Анын ичинен 770,5 миллион сом каржыланган. Бул каражатка чарбалар аралык каналдарды оңдоо, бетондоо, механикалаштырылган тазалоо иштери уюштурулду. Алардын узундугу 561,4 чакырым каналдар, 567 гидротехникалык курулуштар, 218 гидрометрдик посттор, 115 насостук станциялар, 216 насостук агрегаттарды оңдоо жана 23 насостук агрегаттарды алмаштыруу жана 10 топтоочу курулуштарды тазалоо иштери жүргүзүлдү.